Аз бир мыйзамды алып келип атасыңар, өзүңөр түшүнбөй атасыңар да. Ал жерде үнөмдөө боюнча биринчи өзүңөрдөн башташыңар керек болчу. Майнингке жол бербеш керек болчу. Силерге чейинки министрлер эч кимиси майнингке жол берген эмес. Мына бүгүнкү күнү ошол жерде болбогон тыйынга майнингке уруксат берип, эмне деген гана экономика, вообще энергияны бардыгын ошол жака кетирдиңер го. Азыр эмне кайсы үнөмдөө боюнча келип атасыңар? Үнөмдөө дейсиңер. Элдер өздөрү үнөмдөп атат. Үнөмдөбөсө чөнтөгүнөн тыйынын төлөп атат ошол жерде. Үнөмдөш үчүн мамлекеттик ишканаларды бардыгын жаңа ун свет деп коет, өзү өчүп, өзү жана турган. Койбойсуңар ошоларды. Бул жерге эмне башты орутуп, каякта болбогон мыйзамды алып келип атасыңар? Болбогон мыйзам эмес. Мен жакшы билем буну. Мен билишимче билип атам да, бул нерседе дагы эле ошо Ширшовдун пландары. Эптеп ГЭСтерди иштен чыгаруу, жеке инвесторлорду тартуу деп атасыңар. Келечекте токтогул ГЭСти, чоң ГЭСтердин бардыгын жеке менчикке өткөзүү. Ошол эле Ширшовдор сатып алып, элдерди кийин бардык Кыргызстанды свет менен камсыз кылып отуруу максатында кетип аткан план бул. Ошого алып барып аткан мыйзам бул. Ачык эле айтпайсыңарбы? Эмне келип туруп бул азыр депутаттардын башын айландырып атасыңар? Эмне үчүн элдерге жакшы маалыматты бербей атасыңар? Акционерныйга өткөзүп, частныйга өткөзүп, келечекте частныйлар Кыргызстанды свет менен камсыз кылуу максатында кетип атабыз дебейсиңерби? Жооп бериңиз. Урматтуу депутат, мен Ширшовдун кандай убагында план болгон экенин билбейт экенмин эле. Бирок азыркы учурда бул мыйзамга өзгөртүү боюнча чынын айтсак туура. Биз кышка даярдык боюнча бул боюнча эми 4 апрелде да сиздердин алдыңыздарда толук маалымат отчет беребиз. 1-2 күн ичинде Кудай буйрса. Бирок быйылкы өчүрүлөр боюнча айта кетсек, туура биз кышка даярданганбыз толук эле. Бирок биздин жанагы гидрогенерат үч курган менен Токтогул ГЭСинде гидрогенераттын ремонтуна чыкканына байланыштуу, анан климаттын кезгин өзгөргөнүнө байланыштуу айла жок ограничение кирдик. Аны мен ойлойм, эми туура түшүнүү менен кабыл алат болушуңуздар керек. Бул боюнча айта кетсем, ошол кезде коңшу өлкөлөрдөн алып аткан импорт электр энергиясы да кичине көлөмү азайды. Ошонун негизинде 1,5 саат, 2 сааттын айланасында марттын башында ошо орозо башталганда кичине ыңгайсыздыкты жараттык. Туура. Анан ал боюнча жалпы сиз айта кеткен жанагы майнингтер боюнча дагы кыскача токтоло кетейин. Туура, бул башында майнингтер иштеген. Бул башында налогдун регистрациясы боюнча жалпы бир 25 майнинг регистрациядан өтүптүр. Ошонун ичинен, мунун ичинен 8и азыркы учурга чейин ошо маалы чакан ГЭСтерден өздөрүнүн келишиминин негизинде алат экен. Биздин түстөн түз майнинг менен бир дагы түскөн бир келишимибиз жок. Мындан кеминдеги Solar Coin деген майнинг боюнча бул түстөн түз казактардын транзит менен Россия Федерациясынан ошо электр энергиясын алып иштетет экен да. Камбаратадагы майнингчи? Камбаратада ал жерде биз менен түзүлгөн келишим боюнча майнинг жок, менин маалыматыма. Неге? Сиз билбейсиз. Сиз энергетика тармагынан келгенсизби? Келгем, ооба. Ширшовду да тааныбайсызбы? Кыргызстан баары тааныйт. Жок, угуп жүрөм, бир көргөн да эмесмин, тааныбайт экенмин. Угуп жүрөм. Ал малда жаш белеңиз. Же энергетикада иштебейт белеңиз. Жаңы иштеп аткан малдарым эле да. Жакшы, иштелип алган кеткенсиз. Ошо тармакта келип атасыз. Билбесеңиз, ошо Камбаратадагы майнинг бар. Буну бардыгы эле билсе керек деп атам. Энергетика тармакта иштеп атып, сиз билбесеңиз, анда же жалган сүйлөп атасыз. Бүгүнкү күнү орозо малда же чындыгында билбейт экенсиз, бул тармакта жоксуз. Мындай, урматтуу депутат, мен ороз айында калп айткым келген жок, чынын айтканда. Камбарата боюнча ал иштеген майнинг боюнча маалыматым жок экен, чынында. Атак жанагы регистрация болгон 25 боюнча списогу бар. Мен жыйын бүткөндөн дагы бир рет жанында турат, тактап сизге көрсөтүп кетсем деле болот да. Ошо кагаз түрүндө берип койгула, ошо мага сөзсүз түрдө. Хорошо.